Ырчы Айгерим кайрадан өздүк баракчасында активдүүлүгүн көргөзүүдө. Айтайын дегенибиз, ырчайым азыркы тапта архивтеги видео сүрөттөрүн жүктөп, билдирүү жазып, көрөрмандары менен жаңыдан баарлашып баштаган учуру. Анда ырчынын акыркы билдирүүлөрүнө маани берген интернет колдонуучулар ажырашпа жаман нерсе деген сындуу пикирлерин калтырса, ырчы Айгерим кудай сактасын, турмуш оюнчук беле жөн эле ажыраша бергидей деп жооп калтырды. Нурзат Токтосунова менин балам дүйнөдөгү эң сулуу дегендерди түшүндүм дейт. Азыркы тапта наристе жетине мас болгон Нурзат Токтосунова өздүк баракчасына энелерге ыраазычылыгын айтып төмөнкү билдирүүнү жазып калтырды. Анда Аллага миң мерте шүгүр. Оюбузга көп нерсе киргизип алуу эле аткарылбаса кыйчылат боло берет экенбиз. Аткарылбай жатса сааты келе элек, бирок аракетти токтотпосок. Бала деген бал туура. Өзүмдү араң кармап ал жөнүндө сүйлөбөйүн деп атам. Көз, сөз, жел, шамал деген койчу бүт нерседен коруйт экенсиң. Менин балам дүйнөдөгү эң сулуу дегендерди түшүндүм. Таазим силерге энелер, аябай кыйын экенсиңер. Кимдин канча баласы бар? Аттары ким? Келгиле таанышалы. Уагында жооп бере албасам туура түшүнгүлө. Телефонго жетпей калып жатам, дейт ал баруучайым. Быйыл ажыга барчу зыяратчылардын кийимин тигүү милдети дизайнер Айкөл Алекчановага жүктөлдү. Ал 13 талапкердин ичинен тандалганын муфтияттан билдиришти. Конкурстун жүрүшүндө ажылыкты уюштуруу боюнча республикалык штабынын мүчөлөрү ажылардын кийиминин тигилишине коюлган наркка, кездеменин курамына жана сапаттуулугуна, дизайнына, өңүтүсүнө, коопсуздук белгилерине ыңгайлуугу боюнча коюлган талаптарга бааларын беришти. Ажылардын кийимин тигүүчүлөр ортосунда өткөн конкурста бардык талапка жооп бергендиги боюнча жеке ишкер Тилегина Юлиянын ишенимдүү өкүлү Алекчанова Айкөлдү татыктуу деп табышып, 2019 жылдагы ажылыктын формасын тигүү милдетин жүктөштү деп айтылат маалыматта. Эске салсак, 2019 жылдагы ажылыкты уюштуруу боюнча республикалык штабтын курамына Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы, Ички иштер министрлиги, чек ара мамлекеттик каттоо кызматы, Саламаттык сактоо министрлиги, жолдор министрлиги, аалымдар кеңешинен, борбордук текшерүү комиссиясынан жана муфтияттын өкүлдөрү киргизилген. Актриса, модель Кыргызстан сулуусу 2014, интернет кейжи сулуусу 2012 сынактарынын жеңүүчүсү Айкөл Алекчанова 2016 жылы хиджаб кийерин билдирген.